Медиамана шекитке жеде Олег Юзге келіңіздер. Сатсалық тармақтардан, Фейсбуктан, Твиттерден, Инстаграмдан табасыздар. Әлеме Ютубта каналыз бар, алда Медиамана сатылат. Бұл шы эфирде болатқан оқияның визуалдық вариантын сіздер біздің каналдың көргөсөңіздер болот. Азыр көріп баштансаңыздар болот, урматтуу оормандарыбыз, анткени биз сиздер менен биргеликте азыркы учурду таптам. Студиябызда ар бир ушул үчүнчү күндөрү келип турганга сөз берген, эжебиздин убактысы болсо келгенге аракет кылып жатат, анткени колу бошобойт чындыкта. Эжени каякта жүрөсүз десе эле? Грузияда, Польшада, Чехияда, Индияда, анан Кыргызстанда дегенде ура дейбиз, урматтуу оормандарыбыз. Белгилүү болгондой, бүгүн биздин студиябызда жеке психолог жана ошондой эле эң мыкты адам Перизат Асылбаева бар. Студиябызда кош келдиңиз. Саламатсызбы? Саламатсыңар, аябай чоң баа берип атасыздар, эми ушуну актайын. Сүйгүнүңүз кут болсун. Рахмат, бирге болсун. Жана данакер үй бүлөнү бекемдөө борборунда иштеп жатасыз азыркы учурда. Айта кетсеңиз, анда эмесе кандай жаңылоонулар болуп атат? Сизди бир жума көргөн жокпуз, эки жума. Эки жума. Азыр жаңы программаларды түзүлүп, биз эмоционалдык сабаттуулук деген тренингди баштаган жатабыз. Ошол субботада старт. Ишемби күнү. Ишемби күнү болот. Эмоционалдык сабаттуулук или грамотность? Сабаттуулук. Эмоционалдык бул кандай түшүнсөт бул? Бул деген мындай, мисалы ар бир үй бүлөдө же ар бир коллективде же болбосо жаштардын арасында же мектепте кайсы жерде болбосо дагы адам баарлашууга муктаж. Анткени биз социалдык мындай инсан деген социалдык деп коет да. Социалдашып туруш керек. Анан кийин көп учурда өз өзүнүн сезимдерибизди туура таанып билбей эле ачуулукка берип коюп же таарынып же болбосо жана капалангандын дагы өзүнүн бир мыйзамдары болот да, ошону дагы туура билиш керек. Эгер ошол эрежелерди сакталбай адам өзү өзүн билбесе анда көп чыр-чата кызычу же болбосо ооруга дагы алып келиши мүмкүн да. Эмоциялар мисалы азыр КИБРК изилдөөлөрү боюнча 70-80% оорулардын баардыгы нервден деп коет го, мындайча айтканда. Ал деген ошо түзмө түз ошо биздин психикабыз менен эмоциябыз менен денеге жанакында ар кандай энергиялардын уюп калган эме менен жолу менен ушул ооруларга айланат да. Жакшы тема окшойт, урматтуу оормандарыбыз, эгерде сиздер дагы кызыгып барып катышууну каалап жаткан болсоңуздар, барына эле жалпы силерге эшик ачык болсо керек, же? Ооба, ооба. Кантип барабыз, ушуну айта кетсеңиз. Баракчаларыбыз бар социалдык тармактарда. Телефондорду кайталай кетели: 0551 70 30 08, 0551 70 30 08. Эгерде сиз дагы так ушул биз жаңы эле сөз кылган тема кызыктуу болсо, урматтуу оормандарыбыз, так ушул жака байланышка чыгып, же болбосо инстаграмдан жана фейсбуктан издеп, так ушул данакер үй бүлө бекемдөө борборун жана сөз жок ал жака байланышка чыксаңыздар болот окшойт. Ооба, эгер ал курска катышса анда натыйжада абдан мындай өзүн дагы жакшы алып жүргөн, башка адам менен оңой тил тапкан адам болот да, анын эмоционалдык абалы дагы, психологический абалы дагы абдан өзгөрөт, оңолот дейсе. Бүгүн болсо эже белгилүү болгондой 14 февраль, махабат майрамы. Анан ушул күндөрдө мындай биз жана ожидание, анан бир балекей дегендер психологиянын терминдери барго, ошондо бүгүн негизи ушундай өзгөчө күн болгондо, өзгөчө майрам келгенде адамдар өздөрүн кандай сезимтал болушат, же болбосо өзгөчө күтүүлөр, иллюзия деп коесу ушулар бар, ошондо бүгүнкү күн кандай күн деп ойлойсуз негизи, жана кандай алып түшүрүбүз керек деп? Ооба, сиз туура суроо бердиңиз. Негизи бүт көбүнчө көйгөйдүн баары мына мамиледечи, мамиле түзүүдө туура эмес күтүүлөрдөн болот да. Туура эмес күтүүлөрүбүз бар. Сиз айткандай бир кино көрүп жатып же бир китеп окуп жатып өзүбүзгө бир идеалдуу образды ойлоп таба алышат да жаштарчы. Анан кийин мырзалар мындай болуш керек деген ошо картинканы элестетишип, же болбосо кыздар мындай болуш керек деп элестетишет да. А эгер реалдуу жашоодон карасаң, ал картинкага образы дал келбегенде реалдуу адамдын жанакы образга же иллюзиясына, анда ошондо анан кайра жанакы разочарование деп коет го орусча айтканда, көңүлү калуу кайра, эмнеге мындай болбой калды, эмнеге мындай болбой калды деп анан ошо адамды жаман көрүшөт. А негизи деген эч ким биздин күтүүлөрүбүзгө мындай дал келгенге эме милдеттүү эмес да. Эч ким милдеттеме алган эмес? Ооба, милдеттеме алган эмес. Гештальт терапияда ошондой эме бар да, мындай молитва деп коет. Мен деген мен, сен деген сен, сен бул дүйнөгө менин күтүүлөрүм үчүн келген эмессиң, мен бул дүйнөдө сенин күтүүлөрүң үчүн жаралган жокмун.
Эгер экөөбүз бири-бирибизди түшүнүп жолуксак, анда сонун болот. Эгер түшүнбөсөк, анда значит там этому не суждено случиться дегендей. И күтүүлөрдү бул майрамга дагы аябай ажиотаж болуп, кээ бирлер өздөрүн настрой кылышып, кээ бирлер даже тамашага салат, ошо 14 февраль жакындап келатат. Срочно бирөөнү табыш керек депчи. Майрамда ошол күндө өзүмдү жалгыз сезбейин, ошол күндө ошо какой-то бир көңүл буруу алайын депчи өзүнө. Анан жана үзүлдүүлөр боюнча дагы адам өзүнүн өмүрүн кыйгандагы майрамдар, бул жаңы жыл жана ушул День Святого Валентина турбайындай дүйнөлүк масштабта. Эми биз баарыбыз айткан жокпуз, баарыңар барып алып эми чоо кечинде барып туруп сүйгөнүңөр жок болсо оппоңардан кеткиле деп аны айткан жокпуз биз. Болгондо демек адам деген бир нерсени күтөт, бир нерсеге үмүт кылат, үмүттөрү акталбаганда анан ушундай ойлорго барышы мүмкүн. Ушундай учурларда сиз кандай кеңеш берет аласыз? Бул негизи эжеке сөзүңүздү бөлөйүн. 705-00-1029 сандарына ватсаптан билдирүү узатыңыздар, же болбосо түз эле смс жазсаңыздар болот. Бизде жеке психолог Перизат Асылбаева бар. Кадырман радио көрөрмандар, кызыктуу, өзүңүздөрдү кызыктырган суроолоруңуздар болсо текке кетпесин. Алдыңкы 40 гана мүнөт убакыт сиздер үчүн бөлүндү. Улантабыз. Бул жөндө бул жөндө мындай айтайын да, эмне үчүн кээ бир адамдар жабыркайт ошол майрамда? Эч кимиси жок болсо же көңүл бурулбай калса, анткени биз деген кичинекей кезибизден баштап жаңы бул дүйнөгө келгенде даже апабыздын ичинде жүргөндө адам деген сезет да, ал бул дүйнөгө анын ата энеси каалап атабы келишин же каалаган жокпу. Орусча айтып коет го, желанный или нежеланный ребенок деп. Мисалы роддомдо врачтар сурайт да, бул күткөн балаңарбы же мындай кокустан болуп калган балаңар? Эгер бала жабыркаса, анда ошо желанный балдар алар жакшы бат тез аягып кетишет да, сакайып. Анан кийин Эрик Берн деген америкалык психолог, психиатр ошо теория поглаживания деп ачкан да. Ооба, слоо деген мындай эркелетүү деген сезим да. Анткени жарык дүйнөгө келгенде ар бир адам деген өзүн ыңгайсыз сезгенде, ымыркай бала курсагы ачканда же дагы бир нерсе болгондо ыйлайт да. Анан аны апасы колуна алып ошол учурда сооротуп, анан мындай сылап сыйпап, анан сооротуп эметкенде бала кайра өзүн коопсуздукта сезип, анан кайра тынч болуп калат да. И ошол денесте, ошол сезимди, ошо сылап сыйпаган сезисти өмүр бою адамдын денесинде жана эс катары калып калат да, ошону күтөт да адам. И чоңойгондо мисалы ошондой поглаживание деген термин, ал жалаң эле тактильный болбойт да, мындай кармап же мындай денени. Ал деген психологический да болот да, невербальный деп коет и вербальный деп коет. Мисалы биз бири бирибизге учурашканда салам деп ошо поглаживание беребиз да. Эмне үчүн кээ бир адамдар учурашпай койсоң ошол убакта өзүн аябай начар абалда сезип, ай сен эмне мени менен учурашпайсың, мен сага эмне көрүнгөн жокмун көзүңө деп жабыркайт да, же жини келет. Анткени ал эмнени билгизет? Салам Жылдызбек деген, ал мен сени көрүп жатам, сен мен үчүн маанилүүсүң, сыйлап жатам деген астында месседж кетет да. Же болбосо тойдон карасаңар, операция баштыктан баарына ар кандай белек бергенде бир учурда э, мына Жылдызбек билет да тойдун системасын, аябай таарынычтуу, эмне үчүн тиги мындай чепкен жаптың, эмне үчүн мындай чепкен жаптың, эмне үчүн мени акыркы очередьте чыгардың сөзгө, эмне үчүн ага эмне устуканды мындай салып бердиң? Ал дагы поглаживание кирет, анткени адам деген аябай жакшы мамилени күтүп, анан өздөрү өздөрүн баалайт да, а мага начар эме чепкен берип койсо, значит мени анча барктабайт депчи. Анан кийин ошол үчүн жаңы системада баарына окшош белек берип калышты, туурабы? Отурганда эле столдо турат уже белек. Аябай жакшы да, баарына тең мамиле. И ошол 14 февральда силер айткандай кээбирлер кыйналып жабыркап, маанай бузулушу мүмкүн. Эмнеге? Анткени кичинекей кезинде какой то момент өзүн мындай жалгыздык сезип, анан депрессияга дуушар болуп калган да, калып калган. Ооба, калып калган. Эме мен эч кимге керегим жок, мен бул дүйнөгө мындай келгенде мисалы эч ким күткөн эмес, анан мен баалуу эмесмин деген мындай ойдо калып калат да балачы. Анан чоңойгон сайын эгер ошол оюна өзү эле кайра эмени издей берет да, подтверждение. И мисалы аны достору бөлүп салса, же болбосо ата энеси эки баласын эркелетип, аны эркелетпесе, ошондо чүнчө берет дагы. Анан просто 14 февраль деген бул дагы бир какой то бир мындай барьер болуп, испытание болуп, анан ошол учурда последний капля орусча айтканда, ооба, последний капля болот. Ошол үчүн айтыш керек да, мындай ошо теорияга жараша эч качан жылуу сөзүбүздү бири бирибизге жалаң эле бул күндө эмес ар дайым эле айтып жүрсөк болот да. Эмне үчүн кээ бир адамдар жоготуу болгондо, туугандары жок болуп кеткенде
аябай өкүнүч сезим болуп көпкө чейин жанагындай кайгыгадан чыга алышпайт, анткени күнөөлүү сезишет да өзүн. Ошо тирүү көзүндө мен сыйлаган эмесмин, тирүү көзүндө жылуу сөз айткан эмесмин, ушунча сөздү айта элем, айта албай калдым деп жабыркашат да. Ичинде ооба, ошол жалаң эле 14-февраль эмес, бул балким сигнал катары эсептесе болот, бирок ар дайым биз эч качан билбейбиз келечекте эмне күтүп жатат. Бири бирибизге жылуу сөздөрдү аябайлык да. Эче айта кетсеңиз, анан ушул майрам күндөрү бар, э ошолор деген адамдарга кандай таасир берет? Бул майрамдарды дагы туура майрамдаш керекпи, балким же үйрөтүш керекпи, кенедейинен кандай кылыш керек? Негизи бул күндөр дагы бул даталар да бекеринен ойлонтуу болсо керек да. Ооба, ар бир майрамдын өзүнүн мындай эмеси, мааниси болот да. Мисалы, жаңы жыл эмне үчүн тособуз? Жаңы жылда дагы үмүттөрүбүз бар, бул келечекти жакшы кабыл алуу деген сөз да. Дагы жаңы бир этап келет атат турмушубузда, эми ошондо адам деген жанакы каалоо тилегин бири бирине арнаганда же өзү үчүн каалаганда жакшылап ойлонот да, эмнени каалайм мен, эмнеге керек, кандай жыйынтыкка келдим бул жылдын аягында, кандай дагы жаңылыктарды күткүм келет депчи. Ошондой мааниде бул деген переоценка ценностей деп айтат да, кайрабаштан карап чыгуу. Ооба, карап чыгуу, жылды жыйынтыктап анан жаңы жылда кайра пландаштырган сыяктуу. Мисалы, каалоо тилектерибиз биздин планда, мисалы бирөө машина каалайт өзүнө, бирөө дагы чет өлкөгө барып окусам деп ойлойт, бирөө болбосо турмуш курушум керек деп, ошондой да. Кээ бирки майрамдар, мисалы мырзалардын майрамы же болбосо айымдардын майрамы, ал дагы ошол күндө көңүл буруу ошол адамдын мисалы жанакы күнүмдүк түйшүктөрүнө, кандай мисалы оору эмеге түшүп атат, ошого көңүл буруу да. Ал дагы 8 мартты алып өтсөк, эмне үчүн мырзалар ошол күнү тамак жасашып кирди жууп, балдары ушу айымга мындай эс алдыруу бир какой то бир эмени арнашат да, белек берип бөлүшүп, и ошол күнү аябай жакшы сөздөрдү айтылат, көңүл бурулат, жанакындай поглаживание алат да айымдар. Анткени ошол айымдын жанакы абалын сезишет да ушул күнү, кандайынан канчалык бизге маанилүү экенин да түшүнүшөт. Мырзаларыбызды деле мындай күндө буларга деген жылуу сөз айтпай эле эркектер деген мындай сезимдер кереги жок деген, ал баары стереотип, жалган ой деп айтса болот да. Аларга деле керек, аларга деле көңүл керек. Анан кийин ошол күнү аябай жылуу сөздөрүбүздү айтып, канчалык силер бизге маанилүүсүңөр, баалуусуңар деген сөз да, тоже ради поглаживания мындайча айтканда. Тарел деген угарманыбыз бир суроо задап атат, эжеке жылуу сөздү көп көп айта берсек сөздүн кадыры кетпейби деген сыяктуу суроо узатыптыр. Баягы жакшы көргөн инсандар же болбосо жакшы санаашкан инсандар өз ара анын дагы балким чеги болот чыгар деген. Тарел жакшы сөз айтыптыр. Жылуу сөздү айтканда биз мисалы башыбыздан айтпашыбыз керек да, ошо жылуу сөз айтыш керек экен деп эле айта бербеш керек. Ал жылуу сөз ошол убакта мына жүрөгүбүздөн чыгыш керек да. Жүрөгүбүздөн сезим чыгып, ошол күнү мындай жакшы бир сезимдер көтөрүлүп, эмоциябыз көтөрүлүп, анан ачык эле көзүн карап ошо адамга айтса, анда ал деген транзакция деп коет психологияда, ошо транзакция өзүнүн максатына жетет да. Тиги ал деген сезимдер менен жетет, эмне көзгө көрүнбөгөн. Ошондой кылыш керек деп эле жанакы графике жазып анан 5 маал күндө десек, анда албетте ал транзакция жетпейт адресатка, болбогон, ал жөн эле мындай аны деген алдоо, пластиковый поглаживание деп коет. Кээ бирки адамдар жасалма, фальшивый жасалма, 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 жасалма эркелетүү жолу. Аргасыздан бир калп айтууга дагы туура келип калган учурлар болот го. Мисалы үчүн анда кандай болуп калат? Мисалы үчүн Шаарзат бир күнү бир көйнөк кийип келип, кандай жараштыр деди, жарашпай турат, бирок жок, жарашпаптыр деп айтып салсам, эми айтып салса айтып салам балким, анткени экөөбүз баягы кесиптеш катары жакынбыз, бирок кээде сыйлаган адамың болуп калат го, анын көңүлүн кыя албай, жакшы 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 эле деп коесуң го. Мисалы үчүн ошонун психологияда кандай бааланат? Ооба, ал деген мисалы бир четинен критика деген түшүнүккө кирет. Мисалы, менин оюмча байыркы көйнөгүң сага сонун жарашчы, бул көйнөк абдан сенин сулуулугуңду жакшы ачпайт экен деп жакшы айтса, анда мен ойлойм Шаарзат деле жакшы түшүнүп коюш керек. Таарынбай айландырып келип айтыңыз дегендейби? Ооба, жөн эле түз эле тарс эле эметип койсок албетте капа болуп калат адам. Оң колуң менен сылап сылап, сол колуң менен өпкөгө бир кой дегендей экен да. Урматтуу угармандарыбыз, ар бир адамдын өзүнүн жанакы табигаты өзүнчө да, ар ким ар кандай түшүнөт дегендей. Сизге балким жакпайт, а балким онун адамга жагат. Башкаларга жагат. Ооба. Анан ушул самое главное, Шаарзат өзүңүзгө жаксы бол. Мына эң жакшы негиздүүсүн айтып өттү окшойт. Тарел мырзанын суроосу мындай экен: ичимден аябай жакшы көрөм, бирок сыртка чыгара албайм дейт. Аны деген экономия поглаживания деген да бар да. Сарамжал. Ал дагы жалган ой да, стереотип. Эмне үчүн жылуу сезим болуп атса айтпаш керек. Ошондой жылуу сезимдерибизди ошо учурунда бөлүшсөк, анда экинчи адам менен аябай жакшы мындай
мамиле түзүлөт дагы, жакындык пайда болот да. Алдыга жылуу болот. Алдыга жылуу болот. Анан кээ бирлер айтат, ой, өтө мактасаң мынтип кетет, өтө мактасаң тинтип кетет деп. Аны деле тарел туура суроо берип атат. Баары ченем менен болуш керек, анан өз убагында болуп калыш керек да. Убагында болуш керек. Мисалы кээ бирки ата-энелер балдарын мактагандан коркушат да, анан башка жерден айтышат да. А балдар күтөт да, мен мисалы жакшы аракет кылып бир ишти кылып атам, ошо апама атама жагам болдум экен деп аябай күтөт да. Ошондо жөн эле кучактап, азаматсың, мен аябай сыймыктанам деп койсо эле, аябай сонун аткарылган иш экен деп айтып койсо эле, бала аябай аракеттенип ого көтөрүп умтулат да. Анан тарелдин суроосуна кайра кайрылсак, жана врачтар айтып коет, эми в ложке лекарство, в стакане яд деп. Мисалы ошол эле спиртти бир кашык ичсең дары болот да, ашказанга же дагы бирдемке. Анан стакандап ичсең анан уу болуп калат. Ошондой сыяктуу баары ченем менен болуш керек, бирок жылуу сөздү тарий эле эч качан аянбаңыз жакшы көргөн адамыңызга. Ал деген мындай сыйкырдуу сезим болуп мамилеңер абдан жакшы түзүлө баштайт. Мен ошондой тарбияда өсүп калыптырмын дейт. Ооба, бул кичинекей кезибизден Фрейд айтмакчы, балекеттин баары кичинекейден башталат. Бардык биздин көйгөйлөрүбүз кичинекей кезден жаралат деп. Чен бул көйгөй деле эмес, бирок мындай эффективдүү мамиле түзгөнгө мындай тоскоолдук кылат да. Мындай деп ой менен иштей турган техника бар да. Мисалы эгер сиз убагында ошо жылуу сезимиңизди ачык айтып бөлүшсөңүз, анда эмнеден коркосуз, эмне катастрофа болот? Мисалы айтып койсо эмне болот? Ооба, сизди атып салабы пистолет менен, же помидор менен ыргытып салышабы баары, же жанагы столбко байлап коюшабы ушундай деп. Ал деген аягында барсаң эчтеке кадыр баркыңар деле жоголбойт, өзүңөрдү мындай басынтуу сезим деле болбойт. Тескерисинче экинчи адамга абдан күтүп жаткан сөз, зарыл болуп жаткан сөздү айтсаңыз, анда өзүңүз дагы аябай аброюңуз өсөт жанында. Ошол сөзүңүз жакшы айтты жана, кыргызда жакшы сөз бар го, сен ушинтип койсоң чапаныңды чечип алабы деген. Кутман таң Манас радиосу дейт, Перизат студияга кош келдиңиз дейт. Кунуз эжекебиз жазып атат, Шаризат, Жылдызбек сиздерге салам дейт. Ой, жагандай кечке түшүмө кирип чыктыңар эле, көрсө инстаграмдан көрүшмөк экенбиз ушинтип дейт. Кош келдиңиз, биз да түшүнө чейин киреткенсиз Манас радиосу азаматсыңар. Жана урматтуу угармандарыбыз, биз сиздерге суроо салган элек, мен сени сүйөм деген үч сөз бул немец тилинде кандай жаңырат? Э, ооба, буга да жазып туруңуздар, жооп жазып туруңуздар, унутпаңыздар. 705-00-29 бүгүн сүйүүнүн билдирүү күнү болгондуктан немец тилинде мен сени сүйөм деген сөз кандай жаңырат? Туура жазгандарга биз белектерибиз даяр. Алгачкы үч угарманды тандап алабыз. Маегибизди улантып берели. Эгерде сиздердин да маектерге дагы ушу азыркы жаңырып жаткан пикирлерге дагы, Перизат айымга да суроолоруңуздар бар болсо, урматтуу угармандарыбыз, жазып туруңуздар дейбиз. 0705-00-10-29 дагы ушул биздин маекти азыркы учурда сиздер онлайн түрүндө фейсбуктагы баракчабыздан жана ютубтагы каналыбыздан көрүп жатасыздар. Эгерде үнүбүз деле укпай, жок ДВТ-синде көрөм десеңиздер, толук мүмкүнчүлүгүңүздөр бар экендигин эскертип айта кетели. Студиябызда Перизат Асылбаева, эмне жанагы эжекенин иштеген жеринин атында бир аз берели. Данакер үй бүлөнү бекемдөө борбору. Данакер үй бүлөнү бекемдөө борбору. Жеке психолог катары дагы айрылсаңыздар болот, ошол жака дагы айрылсаңыздар болот. Негизи барьер бар да дейт. Сиз менен аябай түзмө түз сүйлөшө баштады биздин Тарен мырза. Ичинде кандайдыр бир барьер бар. Ошо бир эле консультация чакырат элем, анда келип кетсе анда. Анда тарелге айтыптыр. Эгерде 0551 70 30 08 70 30 08 сандарын жазып алыңыз. 0551 70 30 08. Консультацияга бир ирет келип кетсеңиз, кийинкисинде мындай андай бир коркуу сезимдер, барьералар, ичтеги нерсени сыртка чыгара албай калуу бир коркунучу деген сизде жоюлат, буюрса Перизат эжеке менен сүйлөшүп отурган өзүнчө бир ырахат. Урматтуу угармандарыбыз, эгерде сиздер дагы кайрылууну ойлонуп жаткан болсоңуздар, анда мен сиздерге дагы бир жолу телефонду айта кетели. 0551 70 30 08. Сөзсүз байланышка чыгыңыздар да, барыңыздар, эртеңкиге калтырбаңыздар. Мүмкүн айрамды тососузбу дейт, кандай тосос дейт, кандай эжекебиз атат. Тилекке каршы 8ге чейин абдан мен көп эмелерим бар, жумуштарым, консультация жазылган да адамдар. Бирок кечинде ошо жакындарыма, бир туугандарыма көңүл бурам деп пландаштырып турам. Рахмат, абдан жакшы суроо. Анан дагы ушул мындай статистиканы карай турган болсок, эми ачык чындык, мындай баардыгы жакшы болгонго аракет кылабыз, баардыгы мындай жаңы үй бүлө курулуп атса да баардыгы жакшы болсун деген тилектер айтылат. Бирок ошентсе дагы азыркы учурда мындай ажырашуулар өтө көп кездешет да. Ушунга сиз өзүңүз психолог катары, ушул биздин коомдун карап мүчөсү катары дагы өзүңүз ушул кайсыл жерден кетирип атабыз, ошолорду айта кетсеңиз. Ооба, анын бир нече бир себептери болот, эмне үчүн ажырашуулар көбөйүп жатат азыркы учурда. Биринчиден үй бүлөлүк баалуулуктар абдан жоголуп жатат да. Анткени баары 2-3 жумушка иштеп эле балдарына көңүл бура албай эле
чогуу даже стөлгө отурганын бери окуучулар азайып баратат. Анан кийин экинчиден 90-жу жылдары жанагы Советтер Союзу бузулганда көп адамдар жумушсуздук менен мындай эме болот. Жабыркаган. Мындай ишенимдүү нерсе эч нерсеси жок калган. Ооба, ишенимдүү эч нерсе калган жок. Кайсы жерге барасыз? Мурда мамлекет башкарчы да. Тияка баргыланы, бияка баскылан, түс баскылан, кыйшайбагыла депчи. Анан кийин эле баягы сонун иштеп жаткан предприятияларыбыздын баары бузулуп эле анан особенно өзгөчө мырзалар жабыркаган да. Мырзалар өмүр бою иштеп аткан жумуштарынан айрылып, көп адамдар мындай ичкиликке берилип кеткен. Анан мырзалар үчүн, абдан эркектер үчүн маанилүү да, мен табышкер болсом, үй бүлөмдү баксам деген өзүнчө бир эмелери бар да адамдардын. Алардын өздөрүнүн кыла турган мындай үй бүлөдө өзүнүн ордулары бар да. Ордулары бар, рольдору бар да анын. Анан такыр эчтеке жок калганда өз өзүн мындай чүнчүшүп, нааразычылык топтолуп, анан жана ичкиликке берилип ошентип кетишкенде балдар кароосуз калып, анан апалары тескерисинче базарга жана чылмочествого бүт эмелерин үй бүлөсүн орун алмашып. Орун алмашып көбү Россияга, тияк бияка миграция кетип калганда анан ошондо балдар моделди көргөн эмес да. Кантип бири бирин түшүнүү керек, кантип бири бирин урматсый керек, ошо модельди үй бүлө кандай курулат, кандай маани менен курулат, кандай максат менен курулат, балдар кайсы максат менен жаралат бул дүйнөгө деген көп суроолорго жоопту балдар албай калган. Ошол поколение азыр ошол муун чоңоюп мындай эме деп коет да, мындай жоготулган муун сыяктуу депчи. Мен да ушундай бир окудум эле, травма поколение деп. Ооба, травма поколение деп. Бир поколение мисалы согуш учурунда жабыркаса, ошол учурда эме жаралган, тарбия көргөн балдар. Жаралган, тарбия көргөн балдар эме өздөрүнүн балдарына мээрим бере албай калганда, анткени согуш учурунда көп кайгырып, ыйлап, коркуп жатып калсаң анда жашай албай калат элең да. Анан мындай замораживание чувств деп коет, ошондой болуп калышкан да. Кайраттуу болушум керек деп, мисалы жанагы согуш учурунда жолдошун дагы уулу баласын да жоготкон аялдар мындай катып калгандай сыяктуу болгон да. Кайраттуу болгондо э, мисалы үчүн жер менен барып. Эгер кайгырып, ыйлап жатып калса, калган оокат өтпөйт, анан согушка да даярдык керек, анан анда жеңиш үчүн дагы күч керек болот. Ооба, нан да табыш керек да. Анан ошол аялдардын балдары мисалы алар дагы эме сезимдери мындай начар алышып, көп депрессияга дуушар болуп, ошондо ар кандай эмеде чоңоюп калышкан да. И 90-жу жылдагы поколениянын балдары азыр чоңоюп өздөрү үй бүлөгө өтүшөт. И билишпейт да, мындай бир нерсе жакпаса эле тарс эле кетип калышат да. Болду, все, экөөбүз ажыраштык депчи. Эгер мисалы психологко келишсе, анда аябай жакшы мындай мамиле, кандай эффективдүү мамиле түзүш керек бири бирине, кантип туура түшүнүш керек бирин, кантип бири бирибизге сезимдерди жеткизиш керек. Мисал келтирсем, эгер жумуштан жолдошу кечигип келатса, аялы өз өзүнүн мындай ойлору кетет да, каякта жүрөт. Мисалы саат 10 келбесе, күнүгө 9 келип жүргөн жолдошу бир күн келбей калса, анда балким машинеде пробкада турат деп биринчи өзүн ошентип ойлойт да. 12 келбесе, анда достор менен отуруп калды окшойт. Саат 2 келбесе, анда любовница күтүп калдыго, эмне үчүн келген жок. 4 же 5 келбесе, таң камал, анда болду, өлдү моргто деп анан чалып башташат да. Жолдошу балким жумушунан ошондой аябай зарылыш болуп колу бошогон эмес, анан келгенде эле анан тарс бир тиет да жолдошуна. Өзү чарчап келсе. Эмне үчүн ошондой өзүн мисалы накручивать этет? Анткени ал коркот да. Жолдошум бирдемке болуп кетсе эмне болом деп ичинде тынчсыздануу болот, ана коркунуч сезим болот, жакшы көрөт да жолдошун. А бирок жолдошу келгенде уже ачуу сезим, напряжение топтолуп калды да таң атканча, анан ачуу сезим менен бир тиет дагы, ошондо түшүнбөстүк болот. А ошондо тескерисинче айтыш керек да, сен аман эсен келгениңе мен кубанычтамын, бирок эмкиде айтып жүрчү, мен аябай корктум, сен кандай болдуң деп, ар кандай ой болдуң деп айтса, анда жолдошу да түшүнөт да, мен ушинтип кечигип келсем анда мен аялыма ушундай таасир тийгизе турбай менин жүрүм турумун. Азыр сиз айткан сүйлөмдү айтса аялдар аябай эле азайып баратат. Кынза жекебиздин бир суроосу бар экен, үй бүлө бекем болуш үчүн жубайлардын ортосунда сүйүү күчтүү болуш керекпи же мүнөздөрү бири бирине дал келиш керекпи деген суроо бар экен. Ар кандай мындай психологический совместимость деген да болот, айкалыштык э, айкалыштык. Адамдын мүнөздөрү да ар кандай болот. Ар бир адам өзүнүн матрицасы менен келет да. Матрица деген эмне? Үй бүлөдө модельдер. Мисалы эгер кыз киши аябай бири бирин урматтап сыйлаган, тынч жашаган үй бүлөнүн ичинен чыкса, а жолдошу болсо ызы чуу, чыр чатак, ичкиликтин арасында чоңойсо, экөө эки матрица менен келет да, ошо дал келбейт да. Мисалы ошолондой үй бүлөгө келген келин, ал шок болот да, бул эмне деген шумдук деп өзү жабыркап баштайт, травма алат да, мындай андай мамилеге көнгөн эмес да.
А жолдошу үчүн мисалы ал нормалдуу эле жүрүм-турум болот, көрүнүш болот да. И ошондо бирөөсү жабыркап, ыйлап сезимдерин жакшы айта албай кыйналат, а экинчиси ойлойт да, бул эмне эле жөн эле оожоктонуп атат депчи. Эмне эле дайын жок. Кадыр эсе эле көрүнүштө болгон эмне болот деген сыяктуу. Ар кандай средадан келишет экөө, моделдери эки бөлөк болот. Ошол үчүн бири бирине мындай келишим түзүп, үй бүлө курууда максат экөөбүз максатыбыз кандай, чогуу кол кармашабыз, кандай эрежеде жашайбыз деп сүйлөшүп алса да болот да. Мисалы менин күтүүлөрүм тиңдей, а сенин күтүүлөрүң мындай, кандай экөөбүздүкү дал келеби, дал келбейби. Жалаң эле сүйүү эмес, сүйүү деген бул эң жогору деңгээлдеги эмоционалдык жагымдуу сезим да. Бирөө бир адам бир адамга жагуу. Сүйүү жалаң эле адамдарды эмес, жумушуна болот, балдарына болот, мисалы өзүнүн мекенине болот сүйүү. Ар кандай, бирок сөзсүз түрдө биз бири бирибизди урматтап сыйлаганды унутпашыбыз керек үй бүлөдөн. Мисалы экөөбүз кеңешели, кел сенин оюң кандай, сенин оюңда мен үчүн маанилүү деп экөө чогуу бир чечимге келсе анда урмат сыйга кирет. А мен өзүм эле жалгыз чечип койсом, экинчи жубайыман сурабай эле, анан ар бир сайын ошону терсем, тиги адам жабыркай берет, а мен маанилүү эмес турбайм, мен керегим жок турбайм деп сурап коет. И анан көңүл буруну башка жерден издеп алышташы мүмкүн да. Ошондой урмат сый, бири бирибиздин жанагы эме границаларыбызды сакташыбыз керек и дайыма сүйлөшүп, и анан эмоционалдык сабаттуулук эмне кирет, сезимдерди туура айтыш керек да. Сен жанакындай иш кылганда мен аябай жабыркап жатам, кыйналып жатам, мисалы мен деген ачуу сезим болот менде, же болбосо капаланам. Эгер сен андай ишке барбасаң жакшы болот эле, же түшүндүрсөң болот, эмне үчүн андай иш кылып атасың деп. Ошентип ачык, бирок кээ бирки адамдар жанагы формула конфликта деп коет, чыр чатактын формуласы. Сен акмаксың, а сен да акмаксың деп бири бирин күнөлөй беришет да, түшүнгөн ордуна. Ошол үчүн көп жакшы эрежелерди үйрөнсө болот адиске келсе консультациягачы. Жакшы. Бизде Шаризат үч угарман табылды, алгачкылардан болуп жөнөткөн. Бул 10:31 сандары менен аяктаган абонент угарманыбыз экен, 9:55 өткөндө жооп бериптир. Их лебедих деген жооп берген. Андан кийинки угарманыбыз саат 9:59 өткөндө жооп бериптир. Саламатсыздар, Манас FM, жообу их лебедих болот деп жооп берген экен. Ал 51:22 сандары менен аяктаган абонент угарман. Жана 10:34 бир угарманыбыз жөнөттүр, 77:55 деген сандар менен аяктаган их лебедих. Шимди деген там мен э азыр болсо ушул үч угарманын ортосунда дагы бир жакшы таймаш кылалы. Урматтуу 10:31, урматтуу 51:22, калган угармандар эми кечигип калдыңыздар, алгачкы үчөөнү алдык. Суроо бериңиздер деп айтам. Ооба, 51:22 жана 77:55 сандар менен аяктаган үч абонент угарманга суроо узаталы. Суроого жоопту туура жооп берсеңиздер, биз анда сиздерди тасмага чакыруу кагаз чыгарып кинотеатрга жөнөтөлү. Суроону кандай өтө татаал берейинби, өтө жеңил берейинби дебейинби? Сүйүүгө байланыштуу. Ортосун берип. Сүйүүгө байланыштуу берейин э. Мигель де Сервантес дүйнөлүк классик жазуучулардан Дон Кихот Ламанчский деген чыгармасын, же болбосо тасмасын кимдер көргөн эмес? Дон Кихот аябай бирөөнү сүйгөн, кыйкырып жүгүрүп дегендей. Ошону үчүн ал айтмай жок, айтмай жок. Айтмай жок, айтмай жок. Сүйгөнүнүн аты ким? Мынакей эжекебиз бирке айтып кетти болсойт, эстеп калгандар жазыңыздар. Ошол сүйгөн сүйүктүү үчүн ал жада калса жана тегирмен менен. Ооба, тегирменге чуркап барып согушуп, ошого тегирмендин бат берегине жармашып тегеренип келип кулаган учуру болгон. Дон Кихот Ламанчскийдин сүйгөнү ким? Үч угарман, бирөөңүздөр батырак жазып жөнөтүңүздөр. Ким биринчи жазып жөнөтсө, кимдин колдору шыпылдак болсо, анда биз тасмага чакыруу кагаз беребиз. 77:55, 51:22 жана 10:31 сандары менен аяктаган. Атыңыздарды жазганды унутпаңыздар. Бизде болсо суроо бар болчу эжеке, мындай суроо бар экен. Бир эле ушул 14-февралга байлап салбай, ар күнү сүйүүнү айтып турса болбойбу ата энеге, жакындарга, дос тууганга, сүйгөнүңө деген сезимдерди билдириш үчүн ушул эле күндү күтүш керек. Албетте, албетте, күнүгө кайсы күнү ошо сезимибиз, сөздөрүбүз жаралып атканда ошондо айтыш керек да, бөлүшүпчү. Анан мен ойлойм, бул майрам жөн эле ошо сүйүү сезимге жакындарыңарга көңүл бурула деген сигнал да. Анткени көп эле адамдар оокатка жана түшүккө кирип кетишип эле анан жакындары бойдо унутуп калат, а бул деген мындай звонок сыяктуу да. Эскертип көңүл бурула, көңүл бурула деген сыяктуу. Эгер дайыма чындай бөлүшсөк, ошондо аябай жылуу сезимдер жаралат да. Жакшы. Мээрим, такыр мээрим көрбөй чоңойгон балдар канткенде кийин мээрим көрө алат дейт. Андай балдарга эч качан кеч эмес айткан. Тирүү адамга эч качан кеч эмес болуш керек. Кеч эмес эч качан.
мээрим көрбөй калган балдар балким сыртынан мындай көрүнүшөт да, мындай ачуу сезим менен же мындай түнт болгон сыяктуу болуп ар кандай көрүнүштөр болот, же мындай кичине жестокирээк болуп көрүнүшү мүмкүн да. Ал деген защитная агрессия болушу мүмкүн да. А бирок эч качан аябаш керек, эч качан кеч эмес. Бул деген жанагы ошол эле транзактный анализде ар кандай программаларга душар болот да адам чоңоюп баратканда балачы. Ар кандай мисалы көрөт. Мисалы эме не думай, не живи, не будь значимым, не будь собой, не чувствуй деген запреттер менен чоңоюп калат да балдар. Ал эмнени билгизет? Мисалы эркек бала ийлеп атканда, ийлебаган сен кызсыңбы дегенде, а бала деген мисалы жылганда ооруйт да, ооруганда адамдын физиологический реакциясы ошо да, көз жашынан чыгат. Ошондо бала деген сезимдерин ичине сактап үйрөнүп калат дагы, анан кийин ошодон кыйналат да, сезимдерин жакшы айта албай. Же болбосо не думай деген программа, ал деген дайыма эгер баланы сен акмаксың, келесосуң, ай сен сүйлөп эле койчу каяктан деп ошентип баланы чүнчүткөн сайын, бала деген чоңойгон сайын өзүнүн акыл эсин мен сүйлөй албайм го деп өзүн чектей берет да. Мен туура мен сүйлөп алам деп андан көрө унчукпай отура берет. Ичинде эле ошондой акмак менен же болбосо ошентип ишенип да калат, анан кайдан Жылдызбектин колунан келет, менин колуман келбейт деп өз өзүн эле чек кое берет да. Ал деген мындай айтып отурса аябай чоң тема. Бирок эч качан ошол эле кайра эле ошо программаларды кайра өзгөрткөнгө кеч эмес. Сен мен үчүн маанилүүсүң, билесиңби? Ошол эле баласына билесиң, мен баар бир миллион баланын арасынан мен баары сени тандамакмын, сен мен үчүн эң кымбатсың, мен сени абдан жакшы көрөм, абдан сүйөм деп айтса болот балага. Ал постепенно биринчи ыңгайсыз болуп бир кызыктай болот, анткени андай сөздү укпаган адам. А бирок жакса керек э? Өзгөчө мындай кучакташ керек да кичинекей балдарды. Тактильный. Тактильный контакт. Бизде да андай көп мындай жок да ошондой эме эрежечи эме эмоциясын көрсөтүп эмоциясын мисалы мурда кайненелер айтчу да келиндерин, ай өтө сен колуңа алба баланы, ал ыйлаган сайын өпкөсү ачылат, селки кылып саласың. Ал мен ойлойм да, ал андай психология эми баласын кучактап отуруп эле оокат кылсын деген мааниде ошентип айтышкан да. А ошо бала ыйлап аткан бала элестеткиле абалын, ал ичи ооруп атабы же курсак ачып атабы же коркуп атабы, ыйлап атат, эч ким жолобойт да ага, эч ким келбейт, эч ким колуна албайт. Анан ошондо бала сорогондо бирок ойлоп калат да, менин эч кимге кереги жок, анан бул дүйнө кооптуу турбайбы деген программада калып калышы мүмкүн. Ошол үчүн дайыма айтыш керек. Бирок ошондой болуп калгандан кийин да ал көргөзө да албай калат да кийин эне атасына. Ооба, мисалы үчүн орун алмашат да. Ооба, өзү эне атасына карап баштайт ошондо. Жанагы өзү үйдөн эмнени алып чыкса ошо менен чыгат да ал. Эмнени көрсө ошо менен. Ошол модельде анан үй бүлөсүнүн дагы ошол сезимдерин туура жеткизе албай, билгизе албай кыйналып анан кийин ошентип эле кээ бирки адамдардын өмүрү деле өтүп кетет, мындай сезимдер жакшы ачыла албай элечи. Ошол үчүн мээрим берген эч качан кеч эмес. Бул деген расколдовывание деп коет да, сыйкырлоо. Сыйкырлоо же мындай тоңуп калган жана снежная королева болот го, эме мооз тийип калган жүрөгүнө, ошону кайра эритсе болот да. Кай менен герда соолуп экенде 705-00-1029 сандарына ватсаптан билдирүү узатыңыздар, ал суроо болсун. Бизде жеке психолог Перизат Асылбаева бар. Инстаграмдан деле узата берсеңиздер болот, кадырлуу радио угармандар. Азыр болсо биз жеңүүчүнү чар салалы, жыйынтыгын чарсатып кандай кылалы? Албетте келсе чыгат. Абдан шашылуу менен жөнөткөн угармандардын бири бул Айгерим Турдалиева экен. 10:42 өткөндө Дульсинея деп жөнөткөн, бирок ошол эле учурда бир 2 секундалык айырма менен кийинки угарманыбыз жөнөтүптүр. Атын жазган жок, Дульсинея Тобоская деп жазган экен 10:42. Ошондо бизге экөөгө беришке туура келип калабы, ушундай болуп калчу, же экөөгө бөлүп бересиңби, же кандай кылып экөөңөр барып келеле деп атын жазган жок. Ал эми үчүнчү биздин таймашка катышып аткан угарманыбыз, ал 77-55 болчу сандар менен, ал аябай шашпай 10:43 мүнөт өткөндө, 1 мүнөттөн кийин испанча Дульсинея дел Тобосо, настоящее имя Альдонса Лоренцо деп жазып анан жөнөткөн экен. Бир аз кечигип калыпсыз да, баягы шашпайрак жөнөткөндүктөн. Ошондо 10:31 жана 51:22 эки үй болуп атабы? Ооба, 51:22. Бири Айгерим Турдалиева экен, ал аты жөнүн жөнөттү. Ал эми 10:31 деген сандар менен аяктаган абонент угарманыбыз, бирөөсүнө китеп берели, бирөөсүнө киного тасма чакырыга, бүгүн эл аралык китеп берлик берүү күнү экен эжеке. Абдан жакшы, макул анда. Кимисине китеп берели? 10:31 китеп берели анда. Жарайт, урматтуу 10:31 деген сандар менен аяктаган абонент угарман, сизге китеп белекей каралы. Ал эми Айгерим Турдалиева сизге болсо кинотеатрга чакыруу кагаз.
бүгүн кечке чейин, бешке чейин алып кетиңиздер, же болсо эң кеч эртең түшкө чейин. Жылызбек биздин директор айтып койсун. Келе жатканда сиздин сиз экениңизди тастыктоочу, күбөлөндүрүүчү документиңизди ала келиңиз. Жалкичи району, Чыңгыз Айтматов атындагы Манас университетинин студенттик шаарчасы, коммуникация факультети, 2-нчи кабат, 202-нчи кеңсе. Шаризатты издейсиздер. Китебиңди мага берип койдум. Болду, болду, берип коем. Жана жеңүүчүлөрдү тактап аныктап алдык. Саат арчынын жебеси 10:47 мүнөт өттүп атат. Алдыда болгону 13 мүнөттө калыптыр. Ушуну дагы биз аябай жигердүү иштеп текке кетирбей алып алалы. Эжеке, айта кетсеңиз, биз жакшы эле көйлө суроо бердик. Мен айтайын деп келдиңиз эле, эмне калып калды? Кайсыл жерин суроо берсеңиз, анда жооп берет элем. Ошо негизи бүгүнкү майрамга эгер байланыштырсак, анда баардык адамдарга мен сүйүү сезимин каалайт элем. Эч качан ошол сезимди бөлүшкөндөн өзүңөрдү чектебегиле. Жакындарыбызга, ата энебизге, балдарыбызга, кесиптештерибизге деле айтсак болот. Мисалы, Жылдызбек Шаризат, сиз мени ошо чакырганыңыз үчүн чоң мен ыраазымын. Өкөңөр ушундай шайыр адамдарсыңар, ошончолук эле бирок профессионалдык деңгээлиңер абдан жогору, ага да баа берем мен. И ушундай кубанычтамын силерге, силер мени ушу 3-чү күнү жолуккан сайынчы. Абдан жакшы маанай менен заряд алып кетем бир жумада. Өчүп кетебиз азыр. Вот ал деген ушундай бир поглаживаниянын мисалы да. Жакшы, демек бири бирибизге бүгүнкү биздин маегибиздин өзөктүү нерсеси бири бирибизге ар дайым бир жакшы сөз арнаганды унутпайлы деген бир тыянак келип чыгып атат көрүнөт, э? Уктуңуздар, баягы бир күнгө эле 14-февралга эле байлап салмай жок. Бул деген звонок экен. Унутуп калба деген. Унутуп калба деген, э, эстеп. Жок дегенде ошол күндө эстеп тур дегенде. Ооба, материалдык байлыктын аркасынан эле жалаң чуркабай элечи. Эми ал деле абдан маанилүү. Биз эми акчанын деле өзүнүн баасын түшүрбөшүбүз керек, каражаттар деле керек да биздин сапаттуу жашообузга. Бирок максатыбызга жетиш үчүн ошо абдан бай адамдар деле баары бактылуу деп айта албайм да мен. Алардын деле көйгөйлөрү болот. Ошондуктан кеп жалаң эле ошодон эмес да. И биз күнүгө оокат оокат дегенде балдарыбыз кандай калып калып атат, ошо балдарыбыз сезип атабы ошо жакшы көргөн сезимибизди. Ал деген мындай гүлдү сугаргандай сыяктуу да. Жылуу сөздөрдү айтсак, кадимкидей бала ден соолугу да чын болот, өзүнө ишенимдүү да болот. И жубайларыбызга да көңүл буруп жылуу сөз айтыш керек. Айымдарды да гүл менен салыштырышат го, ошо гүлгө деген уход керек депчи, камкордук. Камкордук керек, ооба, камкордук керек. Ушул үй бүлө мамилелер жөнүндө айтылганда мен сиздин бир сөзүңүздү эч качан унутпайм. Бул дагы жумуш дегениңизди. Ооба, бул да жумушка баргандай кылыш керек деген. Бул да жумуш, кадимкидей унутпаш керек да, өзүбүздү эмесби. Бала тарбиялаган абдан эң маанилүү оор жумуштардын биригине кирет. Бирок кийин ошо инвестиция катары да бул. Канча биз сезимдерибизди, мээрибизди кошсок, көңүл буруубузду кошсок, ошо балага салсак, ошончолук карылыкта ошо кадырлуу болот да. Тынч болобуз да, анткени балабыз өзүбүзгө ишенимдүү болсо, өзүнүн турмушун жакшы курса, өзүнүн мындай ой пикирин айта алган болсо, бир жакшы жакшы максаттарына жетсе көңүлү ток болот да ар бир ата эненин. Бирок аны жөндөн жөө эле ал келип калбайт да андай результат. Ага да эмгек керек. Ага да эмгек керек. Жок дегенде лотерея сатып алыш керек дегендей. Туура. Саламатсызбы, урматтуу эжеке. Батыштын майрамдарын негизи биздик майрам кылып көчүрүп алуунун өзү туурабы, туура эмеспи? Майрамдардын аябай көбөйүп кетишине сиздин көз карашыңыз кандай дейт? Мен өзүм психолог болгондон кийин баардыгына эле позитивдүү карайм. Албетте, эң биринчиден мен патриот сезимим бар. Биздин өзүбүздүн жанакы элибиздин майрамдары эң маанилүү, эң баалуу мен үчүн. Анткени биздин өзүбүздүн каада салттарыбыз менен жаралган бир майрамдарыбыз болот да. Өзүбүздүн. Ооба, өзүбүздүн. А бирок эгер бул күн кубаныч сезимин тартууласа, жакшы жылуу сезимдерди тартууласа бири бирибизге, эмне эч бир зыяны деле жок. Демек туура эле көз караштасыз. Ооба, туура эле көз карашта. Майрамдардын көбүрөөк келип кетүүсү балким майрамдарга жакпай жаткан чыгар. Бирок чындыгында бизге чектейбиз дейм да, Жылдызбек, эмнеге чектейсиң? Сага жаман эч нерсе бербесе, мисалы үчүн. Көп эле кишилер ушундай бир сын айтып калышат бизге. Эмне кереги бар? Майрамыңыздар аябай эле көп депчи баягы. Өзгөчө биздики. Мисалы баягы тамаша катарында да чыгарып алышкан го, кайсы бир улуу башка улут менен кыргыз экөө мелдешет экен деген. Кайсы майрамыңар бар деп, америкалык менен кыргыз. Ар бир майрам үчүн бири бирибизди жаака чабабыз деген экен го анан америкалыктар. Боштондук күнү, жаңы жыл, Крисмас деп 3 жыл чыгалып токтоп калса кыргыз. Мен токтоптур, мен ноябрдан баштайм. 1-ноябрь милиция күнү, 2-ноябрь маданият кызмат келгендин күнү деп 7-ноябрга чейин эле 7 жыл чыгалып турду. Анысы карагандай
сизде да майрам көп деп биздиге да чексиз бир сынга алып калышат. Ал бир ар бир адам өзү чечим чыгарат да. Ошо майрам мага керекпи же керек жокпу? Бул майрамды майрамдашым керекпи же майрамдашым керек жок. Кээрки адамдар үчүн жаңы жыл деле 14 февраль жөнөкөй эле күн канып кетей. И ким каалап атса ошол күнү көңүл буруну же жакшы сезим, жылуу сезим жаратам десе ал өз иши деп ойлойм да. Анда эмесе биз урматтуу угармандарыбыз жана кадырлуу мейманыбыз менен коштошууга убакыт келип калган экен. Эже сизге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Эскерте кетели урматтуу угармандарыбыз, дагы ушул ишемби күнү Данакер үй бүлөнү бекемдөө борборунда жакшы бир курс ачып башталганы жатыптыр. Эмоционалдык сабаттуулук деген. Эгерде мага катышууну каалап жаткан болсоңуз 0551 70 30 08 номуруна байланышка чыгууга чакыра кетели жалпыңыздарды. Убактыңызды бөлүп биздин бүгүн студиябызга келген Перизат Асылбаева эжеге терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Эркин микрофон сизге. Ооба, мен сиздерге ийгилик каалайм. Абдан жакшы мындай атмосферада дайыма келип кеткен сайын мындай жакшы заряд алам да. Анан баардык угармандарга мен деген жакшы жылуу сезимдерди айткым келет. Биз бул дүйнөгө бактылуу болуш үчүн келгенбиз. Жабыркаган үчүн эмес, ошону эч качан унутпайлык. Ар бир адам өзүнүн какой-то бир барьерлери болобу жана тарыйле айткандай комплекстери болобу же эмне болсо дагы аны жеңгенге мындай укугу бар да. Мүмкүнчүлүгү да бар. Мүмкүнчүлүгү да бар. Күчү да жетет. Күчү да жетет. Ошол үчүн өзүңөргө ишенимдүү болгула. Башка адамдарды да өзүңөрдү да урматтап, сыйлап, анан жарык дүйнөнүн ар бир жакшы нерселерине көңүл бурсаңар, ой жүгүртүңөр, такыр башка реальностко бурулуп кетет да. Ошол реальностьта баардык адамдар жакшы болуп көрүнө баштайт. Ооба. Өзүңөр да өзүңөргө абдан мындай маанилүү адам болуп сезиле баштайт. Жашоодо да жаңылануулар көбөйүп баштайт. Бүт ой жүгүртүүстөн, бүт оюбуздан кетет. Чоң ыраазычылыгыбызды билдирели. Урматтуу угармандар, бизди уккан, бизди көргөн, бизге билдирүү жазган баардык биздин мекендештерибизге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бүгүнкү махабат майрамыңыздар менен деп дагы жолугуптайлы. Албетте, жүрөгүңүздөр ар дайым таза, тунук махабат паналап турсун. Сүйөрүңүздөрдү бир эле ушул күнгө азыр эле эжекебиз айтмакчы, чектеп салбай, ар дайым бири бириңиздерге мындай сылап сыйпо, эркелетүү катарында айтып жүрүңүздөр. Эфир алып баргандар Шаризат жана мен Жылызбек болдум. Аманчылыкта үн алышалы. Унутпаңыздар, бүгүнкү күндү кайра алмаштырууга жана кайра жаңыдан баштоого мүмкүн эмес. Ошол себептен азыр ушул учурда бактылуу болгонго аракет кылыңыздар. Эртең буюрса аманчылыкта көрүшөлү.